Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Зулпеев айыл аймагында жайгашкан Ата Мерекеге келдик, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта алдыбызда турган ушул ат тууралуу, саман сары, таза кара байыр тууралуу сиздерге маалымат беребиз. Ушул ат сатууга чыгып жатат. Чыгарылышты акырына чейин көрүп туруңуздар. Ат жакса, сөзсүз түрдө ээсине байланышка чыгасыздар. Анда биз ат тууралуу маалымат берүүнү баштасак. Бисмиллахи рахмани. Ассаламу алейкум. Алейкум. Иштер жакшыбы, ака? Жакшы. Ден соолук? Тынчсыңбы, жүрөсүңбү? Бүгүнкү чыгарылышта ушул акжал тууралуу маалымат берет экенбиз, а? Ооба. Бул аттын жашы канчада эми? Жаш 8. 8 жаш, 8 жаш. Таза кара байыр, а? Таза кара байыр. Таза кара байыр. Жакшы билбейм, 2 ай мурун алганмын. 2 ай мурун алгансыз? Үйүргө койдум, 2 ай үйүрдө жүрүп келди. Улагы өтө жакшы деген, билбейм, аны айтам. Улакка чаап көргөн эмессиз, а? Анан үйүрү жакшы экен. Үйүрү- 20 бээде жүрүп келди. Жакшы карадыбы? Жакшы карады өтө. Машалла, мынакей. Анан өтө күлүк экен. Кармаганга кандай экен, ака, жоошпу? Кармаганга жүдө жоош, иштейт экен. Иштерди бүтүрдүм. Ишке да салдыңыз? Ооба, ишке да салдым. Ден соолугу? Мака, картошкалар баардыгын оруп бүтүрдүм. Ден соолугу өтө Ушундай токтотуп жатты экен. Өтө кол таптаза. Ден соолугу жакшы, а, баары, а? Өтө жакшы. Машалла, мынакей. Баары жакшы. Кашкасы дагы мына өтө төккөлөшкөн, бирок көкүрөктүү ат экен, а? Буту колу таза экен, буту колу таптаза, туугандар. Такага турушу кандай экен, ака? Мына. Такалатып койдум алып келип. Атты көрүңүздөр, кандай ат экен. Негизи жаккандар болсо, байланышып көрөсүздөр. Мындай түз айдачы, арткы көрүнүштөрүн, чаткы аяктарын көрөлү. Мына, көрдүңүздөрбү атты? Бою канча чыгышы мүмкүн? Боюн өлчөбөдүм да. 1.50дөн жогору чыгат, а? 1.50 эм дейлиси. 1.50, а? 1.50, мынакей. 1.50 нараак берет. Таза 1.50. Жогорураак болушу мүмкүн. Арзан темадагы, мындай чакан ат минем дегендер үчүн болсо, өтө жакшы ат чыгып атат. Негизи мен дагы бул атты азыр минип көрдүм. Аяктары да өтө жеңил, буту колу жеңил, жакшы ат, чакан ат экен, туугандар. Бир укам, аттын бир өнөрүн көрөлүчү, бир жылоолатып көрчү, мындай бир галагасы киргендей кылып. Машалла, мына. Оңго солго поворот кылчы бир мындай. Оңго солго поворот кылчы, мынакей. Азыр эми чабыштын кереги жок, а? Жер дагы кыска жер экен. Өзү негизи тез атпы? Өтө күлүк экен. Күлүк экен, а? Мына жолго түшүрүп бир, тиникеге чейин кое бересиңби? Кое берчи, укам, кара бир. Секин, нерден биле? Кое берчи кана. Мынакей, туугандар. Мына. Дагы бир кое берем, а? Мынакей. Көрдүм, болду. Болду. Мынакей, туугандар. Жакшы жүгүртүп да көрдүк. Жакшы сындуу ат экен. Ушундай токтотуп туруп, каш кабактарын жанынан барып көрсөтөйүн. Сиздерге бир айландырып, жакшы кылып, мынакей, туугандар. Негизинен жакшы ат. Шапка түшүп калдыбы? Аттын баасына келели эми, а? Жакын кылып, эл сурай турган кылып айтыңчы гана. Баасын 150 келе дедим. 150 000. 150 000. 150 000 кеми бар, мынакей. Сурагандар үчүн кеми түзүк эле барбы? Түзүк эле эми. Түшүп бересиз, а? Ооба. Түшүп берет, мынакей. Туугандар, көрдүңүздөр, жылкы сүйүүчүлөр, биз бүгүнкү чыгарылышта ушул сары кашка, сары кашка, ак жал, ак куйрук. Кайманаты кандай эми мунун? Кайманат той болот, тойбодук биз эми, жакын деле алып, жазал деле алган да. Ушул ат баасы 150 000гө коюлду. Кызыккандар үчүн сөзсүз түрдө байланышып көрө бересиздер. Бүгүнкү чыгарылыш менен соңуна чыкты. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Эгерде сиздерде дагы ушундай сатууга чыгып жаткан жакшы бир сындуу арзан темадагы аттар болгон болсо, базарга алып барбай эле үйдө сатам дегендер үчүн. Байланышка чыга бересиздер бизге. Анда жыйынтыктадык, а? Соодаңызга береке, жакшы жакшы клиенттерге жакшы сатып алыңыз. Кийинки чыгарылыштарда көрүшкөнгө чейин.